Тартипти келтирүү мына жаза аткаруу кызматынын ичиндеги түрмөлөрдө болуш керек. Биз муну да тартипке келтиребиз. Түрмөлөрдө ошол жаза аткарып жаткан адамдардын арасында тартип болуш керек. Эч кандай жанагы мурда белгилегендей кылмыштуулуктун идеологиясын колдогон смотрящий, вор, положенец, ошондой дегендер болбош керек эч жерде. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, кечээки эле положенец болуп жүргөндөр бүгүнкү күндө кирпич бышырып жүрүшөт. Кирпич бышырышып, бүгүнкү күндө иштеп атышат. Мына ушундай болуш керек. Мындан ары дагы ушундай болот. Азыр, Кудайга шүгүр, Кыргыз Республикасынын мыйзамынан четке чыкпай, кирпичный заводдо иштеп жүрөм. Положенец деген неофициальный статус берип, спецконтингенттин үстүнөн карап калгам. Биринчи колонияда положенец болчумун. Адашып, жолго түшүп алыпмын. Азыр мына мыйзам менен жашап атабыз.